Баштардан ырдыңа балдыңы, бал тилдин акын токомдун тоюна басып келгендер, амандашып той алалы. Салтанатына токомдун бүгүн сан журтум келген турбайбы, саламдашып алалы. Тоолу кыргыз элге тарыхы маалым, белгилүү токомдун далай баяна. Ар дайым керек адамга бул асыл жандын амана. Доорубуздун залкары Замирбек агам баш болуп, акындардын сахнага ташталып келди кадамы. 90 жашта токомдун куттуу болсун майрамы. Курчалып о келген эл журтум гана бир алакан колду чабады. Токтосундай аганын 9 күн айтсам түгөнбөй тоолук элде баяна. Токтосун деген токтосун тоолук элдин булбулу, акындардын дулдулу. Жазганын айт, жазганын ташка тамга баскандай. Током обонун салса тимелең оболоп учкан ак шумкар шаңшып бара жаткандай. Комузун чертсе жөн эле сан күлүктөн суурулуп чың күлүк чыгып келе жаткандай. Кыягын тартып жатканда кайгы муңдун баарысын ошо кыяктан айтып жаткандай. Анан оң ортосунда ооз комузду ышкыртып какканда таңдагы бул жөн эле сайдап ыйлап жаткандай. Ошол тоо булбулу токомдун эскерип турган чагыбыз, бүгүн таалайыбыз, багыбыз ошо токомдой болсок экен деп тойтоңдоп жүргөн момундай куйруктары жалыбыз. Ошондуктан, туугандар, бүгүн кубанып ырдар чагыбыз. Эми токтосун агам, чынында торгой тил акын турбайбы. Кечээ көрүп калдык, туугандар, сахнага сайрап чыккандан эстебес менен бир чыгып, элдер ырдап турганда жөн эле сан күлүктөн суурулуп эки күлүк тең тайлаш жанаша келе жаткандай, экөөбү шаңшып ырдасаң оболоп учкан шумкардай. Кайран гана кишилер арабыздан кетиптир, ашыраалы тууганбай. Ошолордун барысын бүгүн акындар чыгып катарлаш эскерип ырдап тургандай. Кагылам током арбагын, кыргызым дайым баркташат, кылымга чейин сакташат. Мына Жалал Абадтын жеринде жалпы элден болуп демилге токомдун арбагын эстеп, ал жерге филармониянын атын койгонбуз. Ошол филармониядан токомдой ырчылар чыксын экен деп таптап жүргөн убагым, эчендерде болот деп мактап жүргөн убагым, токомдун дайым арбагын, эстелигин койдуруп сактап жүргөн элим бар. Ошондуктан, туугандар, бүгүн элирип айтсам, бүгүн бир менин дагы жөнүм бар. Токомдун жасап кеткен эмгегинин шаңшып чыккан ырында, элинде калган сыйында. Кыргызым барда токобуз жашай берет кылымга. Токобуз аксыным болгондой жеринен, ак калпак кыргыз элинен, тегененин жеринен, теңирим сүйгөндөй элинен, тоолук эл сүйгөн токомду айтпасам болбойт да эминен. Эми мен токомдун кандай экени мына көрүнүп турат да элинен. Токобуз сөзгө уста экен, айтканын баары нуска экен. Токомдун кандай экенин сиздердей толук кыргыз эл укса экен. Ай көл деп элим айтышат ай, анын ай көлү бизге жукса экен. Тамыры терең тарыхтын, туугандар, өмүрү сууда балыктын. Агайын кыргыз эл сымал, албетте мен да дой калысмын. Токомдун чыгармаларына буйруса мен да дой калысмын, буйруса мен да таанышмын. Токомдон алып той тарбия, толукча өмүр сүрөбүз. Ак таңда элдин уулубуз, ас чыгар мүмкүн дой күнөөбүз. Толук эл сүйгөн токомдуң ай ар дайым, толук эл сүйгөн токомду ошол ар дайым сүйөт түбөлүк. Токомдун сүйгөн эли бар, тең туштары менен теңи бар. Ак калпак кыргыз эр сүйгөн аксыдай болгон жери бар. Мынакей оң жагымда турушкан инилер дагы күтүүдө, булардын дагы кеби бар. Ардагым акем, жакшы айттың ай, ашканда дагы каш кайтты. Тудум токомдун көзүн көргөндөй, кече токомдун өзүн көргөндөй, ар бир сөзүн байкасам, акынак таңдай деңгээлдей. Бирок канча айтсак дагы болбойбуз, а киши тирилип кайра келгендей. Ар кимибиз какылдайбыз, сайрайбыз, туугандар, биз халыктай боло албайбыз. Обдулабыз, сайрайбыз, бирок Осмонкул боло албайбыз. Толкундайбыз, сайрайбыз, биз кечек ушул токтосун боло албайбыз. Кээде заңкылдайбыз, сайрайбыз, бирок Замирбек боло албайбыз. Оно сөздүң арнайбыз, элим ошентсе дагы кандайбыз? Кайран улуу атаның эстелип турган чагыбыз, анча мынча аңыр менен эстелик курган чагыбыз. Кандайча балар айтарын кабарын угуп алыңыз. Токомдуң айтып кетпесек, анда эле болор жаңылыш. Анча мынча кичине какылдасын жагыбыз, такылдасын жагыбыз. Токомдун өзүн көргөндөр келип турган кезеге, Замикем чыгып башында сары майдай балкылдап эрип турган кезеге, эзелкисин эсине салып турган кезеге, уккан элдин кумары ханып турган кезеге, элдер өткөн тарыхка барып турган кезеге, этегинден Амантай эмиң эки сөз айта кетели. Анткени токтосундай залкардың аралашып ким көргөн? 20 жыл жүрүп жанында Замирбек акем бир көргөн. Анан Ракемдей агабыз аралашып калыптыр. Токтосундай атанын тоо казынасын алыптыр. Ал эми ар жакта турган балдарбыз, биз анча мынча комуз чалганбыз. Бирок улууну туура бырдайбыз. Ушундай болот экен деп көп ырдасаң, акындар кызылмай болот экен деп, анча мынча шашпайла, 6 мүнөт какшайла, толгон токой өнөрүң ушул токтосунда жатпайбы. Токтосундай атабыз тоо өнөрүн салыптыр. Дүйнөдөн өтүп эртерээк ажал келип алыптыр. Алыстап кыргыз элинен элди кайгы муңга салыптыр. Бирок элдин купулуна толсо да, 50 жыл ырдап кыргызда эмгек сиңирген артисттин ошондо соргоң алыптыр. Гүл деген кантип кулпунбайт? Бүгүн а кишинин ырлайын, түндүк түштүк ырчырдайт. Унтулуп кетти нечен чоңой, бирок токтосун атаң унтулбайт. Эмесе сөзүмдүн ушул аягы, билбейм, айтылбай калды каягы. Айтор таң атканча болот окшойт го бул таланттын айтсак баяны. Убактыбыздын алды деп, кубалыбызды калды деп айрымдар иштен сөкпөсүн. Керемет инилериме анда кезекти бере салалы. Ырыстың элге сайрайбыз, улууга тазим кылып биз эмиң ыраке болуң албайбыз. Ояңдаган элгең сайрайбыз, абалкыдан кеп айткан эмиң Амантай болуң албайбыз. Тыңдап аткан чак экен бүгүнкү кезде жаш карым. 90дон ашкан аке тоо булбулуң атамды, анда бир келет даңк тагым. Эл уккан экен кезинде шарпылдап бийик акканын. Илебине жылынган арчадай отту жакканын. Дүбүртүн дагы эл унутпайт алтындан така какканын. Темир ооз комуздун добушу турат кыргызда. Опол тоодой нерсени калтырган бийик улутка. Ал кишинин өнөрүн ар дайым ичке кулупта. Атабыздын өрнөгүн алгалатып сактайлы. Авлетим осундай бийигин айтып даңктайлы. Улуу кыргыз эл журтка узун узун кеп айтып, ай, кызыл тилди чабалы. Анда тыңдай турган кез келди, ой, азаматтай баланы. Кагылайын, тууган эл журттун ачылсын бүгүн кабагы. Айтылып жаткан кезеккен акындардын жамагы, улуу элдин улары, сайрап өткөн кыргыз деп, жайнап өткөн турмуш деп, ал киши сабак бериптир, артында өрнөк уул кыз деп. Ошол киши баскан из бизге ошол жол болуп, ойдогудай кол болуп, артына мына таланттар чыгып жатат топтолуп. Кагылам, элим, журтумда токомдун, ай, айткан сөздөрүн түбөлүккө даңктайлы. Амесе андемесе, туугандар, тескери бүгүн акпайлы. Эки балаң сайрасын, ой, кагылайын, туугандар, учугунай жакшың саптайлы. Авалкы кыргыз салтындаң, журтум, акындар айтса термеден, кылымдар менен жарышып кыргыздар нени көрбөгөн. Өзгөчө баалап өнөрүн, кыргыздар өнөрү менен өлбөгөн. Эргиген кесте сөз айтып, элдин көөнүн төрлөгөн. Мына ошол улуудан калган көрөнгө, улуудан калган жөрөлгө токтосундай атабыз өнөрүн айтып той көп элге. Санатың улууң атанын азыр да сакталып жатат тереңде. Кыргызда канча жан өткөн, кайкалап канча бай өткөн, калта арытып өз элиң калкыңда канча кан өткөн. Бирок алардын айтылбай калды баяны. Ар биринин карасаң, атүгүл элинде калбай карааны. Бирок токтосундай атанын элинен айтылып турат, эй, жамагы, айтылып турат ырлары. Темир комуз кылгыяк көөдөнүндөгүн ыргагы, анткени токтосундай атанын элине кылган сыйжагы, аксыдан чуккан шумкардын ааламга кеткен атагы өзгөчө сактап көөдөнгө өнөрдөн болгон атагы. Өнөрү менен токобуз өзүн өлбөс кылып жасады. Кагылайын, калың эл, мынакей, бир жагындан ашыра алың алпакын, бир жагындан эстебес, бир жагында карасаң, Тууганбай деген зор акын, жандап жүргөн асылдар, комуздарын чертишип кармап жүргөн асылдар, караламан кыргызга касиеттүү сөздөрүн арнап жүргөн асылдар. Кагылайын, калың эл, ой, мына ырдап турган учуру артындагы балдары толкуган элдин сөзүндө токомдо болгон каймага жоготкон кыргыз бир кезде токтосун деген дайрана. Эми ак калпак кыргыз калкынан, Ала Тоо журтун жалпыңаңа атанын ыраазы болсун арбагың. Анткенин аксыдай ушул жер барбы, ак калпак кыргыз эл барбы? 90го чыкты токобуз, токомдун ырга кошобуз. Торгой болбойт, тили жок, топтарак болбойт, бүрү жок. Азыр толтураң акын жүрүшөт, бирок токобуздай бири жок. Анткенин ушул токомдун жаралган жериң аксы экен, жаратылышы жакшы экен, төрөлгөн жериң аксы экен, төкмөлүгү жакшы экен. Халкынын дайым эсинде каада салты дастаны, ордолуң элдин эсинде ооз комуз какканы, Топчубек атам сыяктуу. Сынчылар чыккан Аксыдан, Улук мырзаң атамдай, ырчылар чыккан Аксыдан, Кубанычбек агамдай, чоңдор чыккан Аксыдан, Токтосун атам сыяктуу зорлор чыккан Аксыдан. Эми Токтосундай атабыз, ой, карап карап олтурсаң, тоодон дагы бийик да. Биз да дагы ушундай Токтосундай болсок деп, бизде толкуп турган үмүт да. Токтосундай атабыз калса да жетим жашынан, калктын алган өрнөгүн өрнөкө мына карачы, өзгөчө өнөргө көңүл бөлгөнүн бир элең обон мөлмөлүм токомдун билгизбей турат өлгөнүн.